19'dan 20'sına karagan tünü Токмокко жакын аймакта трассада авария катталып адам өмүр кыйылган. Катуу ылдамдыкта бараткан Toyota үлгүсүндөгү уна Honda Stream'de сүзгөн. Натыйжада 6 адам жараталып аймактык ооруканага жеткирилген. Ооруканада 97 жылы туулган жаш келин каза болгон. Кылмышка шектүү Данияр Сейталиев 1 май райондук прокуратурасынын кызматкери болуп чыкты. Окуядан соң ал унаасын таштап качып кеткен. Маалыматтар боюнча ал кызуу экендиги айтылууда. Ошол айдоочунун өздүгүн таптап алып келген учурда багы ооруканадан экспертизадан өткөргөндө мас абалдыгы аныкталган эмес. Андан тышкары биз кошумча химиялык экспертиза дайындаганбыз. Ошо кандан алып багы эмесин тактоо эмесинде. Мас эмес экен. Эртеси күнү үйлөткөндөн кийин бир канча убакыт өтүп кетти да. Окуя болгондон кийин мастыгы такталган эмес да. Милиция унааны тинтүүдө кызматтык күбөлүк гана табышканын билдирет. Бирок маалымат каражаттары анын унаасынан токтотулган 25 кылмыш ишинен делосу табылганын жазып чыгышты. Башкы прокуратурадан Сейталиевдин прокуратура кызматкери экендигин тастыкташты. Бирок автоунаадан табылган жабылган соттук иштердин материалдары тууралуу маалымат берүүдөн баш тартышты. Просто подтвердил, да, он является нашим сотрудником, да, влечи. Она бостерет кандидаты, а бостерун жок, а бойынша, камака алу бойынша санкция алынган, да. Аны иликтөө көрсөтөт, эмне себептен алып жүргөн, эгер бар болсочу. Коомчулукта жабылган кылмыш иштерин прокуратура кызматкери жанында алып жүрүүсү тууралуу талаштуу ойлор талкууга алына баштады. Адистер мунун өзү мыйзамдуу одоно бузгандык катары баалашууда. Кылмыш иши жабылган ал машиненин ичинде эле эмес, ал өзү жабылып бүткөндөн кийин ал архив, азыр архивде коет эмес, канцелярия аркылуу архивге өткөрүлүп туруп, ошол жакта сакталат да. Ал эми бул азыр эгер ошол автомашинасында жүргөн иштер боло турган болчу, анда балким башка дагы кылмыш иши тергелип жаткан иштер тиги сейфинде турбай, иш бөлмөсүндө турбай ушул жакта болушу мүмкүн да. Ошол себептен бул өтө мыйзамдуу одонун бузгандык болуп эсептелет. Эгерде маалымат такталса, анда бир гана Сейталиев эмес, башка да бир нече адамдар жоопко тартылышы керек дешет адистер. Жалгыз эле бул мамлекеттик кызматкер, прокуратура кызматкери эмес, мунун түздөн түз жетекчиси, деги эле райондун прокурору дагы жооп бериш керек болот. Анткени бул тартип бузуу же болбосо мыйзам бузуу болуп атпайбы? Ошол себептен менимче бул кызмат мындай адамдар кызмат ордунда болушу мүмкүн эмес. Азыркы тапта Сейталиевке карата факты боюнча кылмыш иши козголуп, ал номер 1 СИЗОго 2 айга камакка алынды. Бирок 25 кылмыш ишинен материал тууралуу азырынча ооз ачкан киши жок. Ал сүзүп өлтүргөн келиндин артында 2 жаштагы баласы калды. Динар Турдугулова, Нурбек Жаныбаев, сентябрь.